Бул Робоскай – кыргызстандык жаш инженерлердин колунан жаралган биринчи робот. Колун жана манжаларын кыймылдата алат. Бирок азырынча электрондук адам толук жасалып бүтө элек. Кийинчерээк мүмкүн Робоскай соода борборлоруна коюлуп, ары-бери каттагандарга жол көрсөтүп турат. Мындай автоматтык жабдыкты иштеп чыгуу үчүн балдары 2 миллион сомдой коротушкан. План боюнча, мисалы үчүн отелдерде адамдарды кабыл алуу боюнча, адам тейлөө боюнча, торговый центрде, мисалы үчүн, бул робот келип, робот бул жак кайсыл жакта десе, мисалы үчүн айтып бере турганда алып, либо алдында информационный, кандай десем, информация жазыла турган, ошондой кызматтарды аткарышым мүмкүн да. Азыркы учурда да, кийинчерээк буюрса, мисалы үчүн, үйлөрдө кызмат кыла тургандай, либо ресторандарда, мисалы үчүн, официанттын кадимки кызматын кыла тургандай деңгээлге чейин чыгарсак болот. Соңку жылдары IT жана технология тармагына кызыккан жаштардын катары калыңдап жатат. Мисалы 2014 жылы Кыргызстанда болгону 4 гана IT компания болсо, азыр бул көрсөткүч бир топ эле өсүп 70ден ашкан. Бирок өлкөдө тийиштүү лабораториялардын же жогорку квалификациялуу кесипкөй окутуучулардын жоктугу көйгөй жаратууда. Маселени чечүү үчүн чет өлкөлөрдөн адис чакыртып, студенттерди же ушул тармакка кызыккандарды окутуу дагы мүмкүн эмес. Себеби буга мыйзам жол бербейт. Мыйзам боюнча мындай жаңы долбоорлорду киргизип, жогорку кеңешке киргизип, мындай биздин ошол IT ишканалардын көйгөйлөрүн мындай чечүү үчүн ушундай долбоорлорду киргизишибиз керек болот да. Мисалы үчүн алсак, биздин ишканалар чет өлкөдөн адистерди алайын десе, көп процедураларды өтүп, өтүшкө мажбур болуп жатышат. Ошонун жыйынтыгында ошол чет өлкөлүк адистер келбей калат да. Бул болсо биздин мындай технологияларды өздөштүрүүгө абдан маанилүү. Бул көйгөйлөрдүн баары Бишкекте президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусу менен өткөн Борбордук Азиядагы Санарип трансформациясы конференциясында талкууланды. Бул иш чара Орто Азиядагы 12 мамлекеттен келген технологиялык эксперттердин да башын бириктирген. Жыйында өлкө башчысы Кыргызстан өзүнө санариптештирүү боюнча региондо алдыңкы орунга чыгуу максатын койгонун баса белгиледи. Ал үчүн бир топ көйгөйлүү маселелерди ыкчам чечүү керек. Санариптештирүү боюнча өлкөбүздү биздин региондогу алдыңкы орунга алып чыгууну максат кылдык. Бирок бул максатка жетүүгө кедерги болуп жаткан бир катар көйгөйлөрдү кечиктирбей чечүү зарыл. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматта санарип технологиялары терең колдонулбай келген. Санарип инфраструктурасынын ачардыгы бизнестин сапаттуу продукция чыгарып, атаандаштыкка жөндөмдүү болушуна тоскоолдуктарды жаратууда. Кеңири тилкелүү интернеттин жоктугунан айыл жергесине санарип технологиялары толук жете элек. Бул өлкөнүн өзгөчө региондордун өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизген фактор. Ушуга байланыштуу президент үстүбүздөгү жылды санариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү деп жарыялаган. Бул демилген назыр жыйынтыктары көрүнө баштады. Мисалы, түндүк ведомстволор аралык электрондук система аркылуу 19 мамлекеттик мекеменин бири бири менен маалымат алмашуусу процесси башталды. Айрым мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр дагы санарип форматына өткөн. Мындан тышкары коопсуз шаар долбоору дагы активдүү ишке кирүүдө. Ал ишке ашкандан бери жол кыймылынын эрежелерин бузуу 50% азайган. Государственные органы не только обмениваются между собой, но мамлекеттик органдар бири-бири менен бир гана маалымат алмашкан жок. Азыр конкреттүү жыйынтыктар бар. 200 миңдей тактаманы 3 ай ичинде социалдык өнүктүрүү министрлиги берген жок. Бул эмнени түшүндүрөт? 200 миң жаран ар мамлекеттик органдын эшигин каккылап керектүү документ үчүн ары-бери чуркаган жок. Ушунча тактаманы министрлик же башка мамлекеттик органдар өз ара эле алмашып алды. Определённые министерства и не получили вот эти вот бумажный формат. Белгилей кетсек, конференция алгачкы 2 күнү баш калада өтүп, калган күндөрү чогулгандар нарындагы Америка университетинин кампусуна барып, билим берүү тармагындагы жаңы технологиялар менен таанышып талкуулашат. Ошондой эле Борбордук Азиядагы уюмдар санариптик технологияларды кантип колдонушат жана трансформацияда кызматташтыктын ролу тууралуу билишет. Ал эми уюштуруучулар бул конференция жыл сайын салтка айланып, өлкөдө өрүш ала баштаган IT индустриясынын өнүгүшүнө салымын кошот деп ниеттенишүүдө. Чынара Нурсаитова, Айдамат Бекова, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.